Министрлер кабинети Бишкек жылуулук электр борборун газга өткөрүүнү карап жатат. Бул тууралуу Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Ордо калада өткөн түтүн менен күрөшүү, экологиялык көйгөйдү чечүүнүн практикалык жолдору аталышындагы тегерек столду билдирди. Айтымында борбор калада экологиялык абалды жакшыртуу үчүн чечкиндүү кадамдарды кабыл алуу керек. Анткени экология түздөн-түз калктын ден соолугуна таасир этүүдө. Ошондой эле Министрлер кабинетинин башчысы экологиялык абалга таасир эткен Бишкектеги транспорт көйгөйүнө дагы токтолду. Ал бул көйгөйдү чечүү үчүн жыл аягына чейин Бишкекке газ же электр энергиясы менен жүргөн 380 автобус келерин айтты. Мындан сырткары Кытайдан дагы 1000 автобустун келиши күтүлүүдө. Алардын көбү газ менен, бир аз бөлүгү электр энергиясы менен жүрөт деп кошумчалады Акылбек Жапаров.